Ибн Умар разиаллаху анхума айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дуа кылат эле мындай деп: «Аллахумма инни асалука айшатан такиятан ва митатан савиятан ва мараддан гайра мухзин ва ла фадихин». Мустадрак Хакимде келет экен. Я Аллах, мен сенен ушундай жашоону сурайм: такиятан, таза жашоо, айшатан такиятан. Алла Тааладан биз таза жашоону сурайлы. Алла Тааладан кандай жашоо сурайлы? Таза жашоо сурайлы. Таза жашоо эмнеден бул? Яни хаятан малиатан бил истикамати ала диник ва таатик. Өзүңдүн диниңе, өзүңө баш ийүүгө бекем боло турган жашоо. Такиятан накиятан минал мааси, закиятан радиятан ва мардиятан. Күнөөлөрдөн таза жашоо. Эмнеден таза? Күнөөлөрдөн таза. Накиятан минал мааси, күнөөлөрдөн таза. Я Алла, ушундай жашоо бер, күнөөлөрдөн таза жашоо берчи мага деп Алладан сурайлы. Күнөөдөн таза жашоо бер, сен өзүңө, диниңе бекем боло турган жашоо бер, өзүңө баш ие турган ушундай жашоо бер, я Алла. Демек, Алла Субханаху Таала Курани Каримде мындай дейт да: «Ман амила солихан мин дакарин унса ва хува муъминун фаланухияннаху хаятан тойиба». Ким жакшы амал кылса, эркек болсун, аял болсун, айырмасы жок, улут, уруусу, социалдык абалы, айырмасы жок. Алла Куранда жалпы айтып койду: «Ман амила солихан», ким жакшы амал кылса, мин дакарин ау унса, эркек болсун же аял болсун, ва хува муъминун, бирок ыймандуу болуш шарт, ыйман болсун сөзсүз. Алла Таала айтат: биз убада беребиз, сөзсүз ага хаятан тойиба, эң таза жашоо беребиз деген да. Берекелүү жашоо, рахаттуу жашоо, бактылуу жашоо, таза жашоо беребиз. Кимге? Хаятан тойиба. Эки нерсе бар: кимдин жашоосунда ыйман болсо, амали салих, амалы дурус болсо, амалы туура болсо, ошого беребиз дейт. Бул жерде да айшатан такиятан накиятан, таза жашоо, күнөөлөрдөн таза жашоо. Эй Алла, ушундай жашоо бер, күнөөлөрдөн таза жашоо берчи мага дейли. Арам нерселерден, кандай? Арак ичкенден, зынакорлуктан, бузукулуктан, күнөөлөрдүн түрлөрү, ошолордон, я Алла, таза жашоо бер мага жана сен ыраазы болгон, ыраазы, я Алла, сен ыраазы болгон, радиятан мардиятан, ыраазы кылынган, ыраазы болгон ушундай жашоо бер, я Алла. Андан кийин митатан савиятан, жакшы өлүмдү дагы сурап коюш керек экен, таксырлар. Жакшы өлүм дагы, бул дагы өзүнчө бакыт, таксыр. Тооба менен өлгөн, ыйманда өлгөн, охо, өтө чоң бакыт. Бирөө биздин устазыбыз Чубак дамыла, куда рахматы, Садырдин дамыла, куда рахматы, экөөнү тең жакшы тааныйт эле. Молло Умар деген устазыбыз. Бул кишилер көз жумганда, анан кийин телефондо мага көңүл айтып атат да: «Эми ушундай замандаш аалымдар, залкарлардан ажырадыңар, досторуңардан ажырадыңар, теңтушуңардан ажырадыңар. Алар дагы, мисалы, бул дүйнөдө аялы менен коштошту, аялынан ажырады, бала чакасынан ажырады, туугандарынан ажырады». Бирок айтты: «Мен устазымдан укканмын, — дейт, — бир шейхтин атын айтты, эсимде жок, негизи ыймандан ажырабасын», — дейт. Бир жагынан ажырап атат, бирок ыймандан ажырабаганда бир шүгүр кыла турган жагы дагы бар дейт да. Кудай сактасын, баардыгынан ажырады, ыймандан дагы ажырап калса, бул чатак да. Баардыгынан ажырады, ыймандан ажыраган жокпу, бул бакыт, тууган. Аз жашайбызбы, көп жашайбызбы, ыймандан ажырабай жашайлы да, ыймандан ажырабай жашайлы. Башкалардын баардыгы, мындай сөз менен айтканда, чепуха эле да бул. А булар, альхамдулилля, Садырдин дамыла, Чубак дамыла, өмүрү буларда ыйманда, ыймандын мээнетинде өттү да, элдин ыйманына чакырганга, келгенге өттү да. Ошон үчүн, альхамдулилля, мына шараф дагы, сыймык дагы жакшы. Алла Тааладан үмүтүбүз. Эч ким мына бейиштик, мына дозоктук деп чечкенге акысы жок, бул Алланын колунда гана, Алла гана чечет. Албетте, үмүтүбүз Алла Тааладан, иншалла, сырткы көрүнүшкө карап, ихласы, ыйманы, амалы деп үмүт кылабыз. Демек, мейтатан савиятан деп, жакшы өлүм. Халин анил амрад, оорулардан мындай, э Алла, ушундай бир жакшы өлүм бер, бирөөнү мен кыйнабай, бирөөнүн колуна көз каранды болбой, бирөөнү жиркентирбей. Бул дагы ичиндеги бар. Ошол эле кезде, э Алла, жакшы өлүм, ыйман, тообадагы Алла Тааланын бергенине ыраазы болуп, акыретке даярданып атып өтө турган болсом, мага чоң бакыт, альхамдулилля. Эчтекени билбей, тооба кылбай эле өлүп калсаң, охо, намаз окубай эле туруп эле билбей кетип калдың, кандай? Мечитке келбей, мечиттин азанын окубай, орозо кармабай эле өлүп калдың, куран окубай, зикир кылбай эле өлүп калдың, бул эмне деген? И так эле баары эле өлүм келет, бирок абал кандай, абал кандай? Ошон үчүн, иншалла, негизги биздин туугандар, мынакей, Алла Тааладан жакшы өлүмдү сураганда бар экен да.